Айти борборунун курулуш иштери бүгүн кызуу жүрүп жатат. Айти борборунун курулуш иштери бүгүн кызуу жүрүп жатат. Бул айти борборун курууда Иверия жоопкерчилиги чектелген коому жеңүүчү курулуш иштерин жүргүзүп жатат бүгүнкү күндө. Азыр зданиянын толук каркасы курулуп бүтүп, швак иштери жүрүп атат. Андан сырткары пластик эшиктери даярдалып атат бүгүнкү күндө. Резервуар пожарный ошол курулуш иштери жүрүп жатат. Азыр электричествосун жасап атабыз. Швак иштери, андан сырткары чатырын жабуу иштери жүрүп жатат. Жалпы курулушка бөлүнгөн каражат 64 500 000 сом түшөт. Айти борбору бүтүп калса, заманбап айти борбору ишке берилет.